8-ci, 9-cu, 10-cu dekabr günleri ötürücü Evrazyalık Ekonomikalık Kengeşmenin jıyınına baylanıştuu. Jalpı Чүй облусунун айрым жолдоруна жана Бишкек шаарынын көчөлөрүндө убактылуу чектөөлөр киргизилет. Ошон менен бирге чектөө учурунда тосуп алуучу чет элден келген делегациялар жана мамлекет башчыларын тосуп алуу коштоп жүрүү учурунда жалпы жол кыймылын коопсуздугун камсыздоо башкы башкармалардын кызматкерлери күчөтүлгөн кызматты өтөйт. Кайсы көчөлөр чектөө киргизери тууралуу сизге маалым берели. Манас аэропортунан баштап Бишкек шаарынын чегине чейин Fıçık köçesi menen Чүй проспектисине чейин, Чүй проспектиси менен Fıçık köçesi менен Манас проспектисине чейин, Манас жана Чыңгыз Айтматов проспектилеринен Чүй проспектисинен тартып мамлекеттик резиденцияга чейин. Урматтуу шаар тургундары жана коноктор, жогорудагы мамлекеттик маанидеги иш-чараны өтүү учурунда убактылуу чектөөлөрдү эске алып, маршруттук каттамдарды алдын ала пландаштырып жана түшүнүү менен кабыл алыңыздарды суранабыз. Ошондой эле жогорудагы чектөөлөр киргизилген көчөлөрдүн жолдун жээктерине караосуз автоунаалар токтотпостон жол эрежелерин бузуп карама каршы багытка чыкпастан жана айдоочулардан суранып кетилет. Ошо кесилиште кызмат өтөгөн биздин кызматкерлерге түшүнүү менен мамиле кылууңуздарды суранабыз. Жалпы эгерде кандайдыр бир дагы башка бир көчөлөргө чектөөлөр киргизе турган болсо кошумча маалыматты массалык маалымат кызматкерлери тарабынан камсыз кылууга биз даярбыз.